ayar jumşak kakkanda, dün oygonup, kanaylanıp akkanda, al kaçıret uşul ündü eşitkem, apakemdin kursağında jatkanda. Ey adamlar, eskerge tüyülü, jüröктөрдү ажыратпай жүргүлө, кашайт деле кайра нене баланы, кара жоолук анан башка үй бүлө. Биз дүйнөлүк адабиятты жеткиликтүү окуй алган жокпуз, адабият боюнча жеткиликтүү билим ала алган жокпуз. Тилге каршы, а бирок биз реалдуу турмушту көрдүк да. Жокчулукта адам кандай болот? Адам өзүнүн адамдыгын сактап калган адамдар кандай болот? Анан сактап кала албаган адамдар, кыйынчылыкка туруктуу адамдар, анан туруксуз адамдар. Айтор, ошонун баардыгын биз бул турмушта жанынан көрдүк да. Uyku kaçtı, bugün dağı, jarım dün, can dünümdü, alay dülöy bir deme, uğur kuvargı, sanalardan kayıştım, okuaymın, jazbay kaldım, ırdele. Poeziya dep, ır dep, janın berip, şu can dünüsünün dilinen işenip, uşuntip, bir akındık takdırda jaşap, çarmaçılıkka özlerini berip, poeziya dağı bir mıktı, mon, buyukup, oşol, көпчүлүгү ошол курмандыкка чалынды да. Курмандыкка чалынды, өздөрүнүн чыгармачылыгынын курмандыгы болду. Анан эми ал заманга ылайык, жаңы заманга ылайыкташып, ушул замандан өзүнүн ордун таап жашап кеткендери сейрек аз болду да. Албетте, акын өзүнүн коомдогу доорундагы мезгилиндеги жетишпестикти, көйгөйдү, өзү көрө билген көйгөйлөрдү айтыш керек. Өзүн өзү жаза билүү, чындыкты айта билүү, ырды жан дили менен сүйө билүү, ага өзүн арноо, журналистикада болсун, макул прозада, макул поэзияда болсун, чындыкты эле айтыш керек экен. Болгону бир эле сыр бар, чындыкты эле айтыш керек экен, чындык эле экен. Ар бир жаран жоопкер мекенине, ар бир ишиң мезгилдин эсебинде сурак болот бир кезде баарыбызга суроо жайт өрт койгон өзөгүңө. Акыйкаттык кордолуп тепселгенде, ата журттун тагдыры экчелгенде, сен кайда элеңдешсебиз эмне дейбиз? Келечекке тарыхка бет келгенде, уурларга калккан какталганда, улуу элди түркөйлөр башкарганда, сен кайда элеңдеп турса жарга такап, кандай жооп табабыз актанганга? Акчалуулар өлкөңдү сапырганда, арсыздарың сатканда сатылганда, эмне кылып жүрдүң сен десе кантип жай табабыз каяктан жашынганга? Деги эле ар бир адам окулбаган китеп, окул элек китеп. Эгер аны жакшылап окуй турган болсоңуз, ал аябай кызыктуу китеп да. Ача билиш керек, анан окуй билиш керек да. Окуй билиш керек. Көтөр башты улутташым, кандашым, көкүрөктө улуу намыс кайнасын, ар бир кыргыз аманаты Манастын, хан тукуму кулга айланып калбасын, көк теңирге аяламга тийишкен байкуш болбо, башты төмөн ийип сен, бизге теңир берген улуу тоолорду, бүт дүйнөнү
Karasın dep biyikten kün kılbasın. Gelgen ketken konogu, kırgız kızı, gündöy barkı jogoru. Acı gittir, mırzasınar ar birin. Teksiz, narksız, kul cülüştü, koyulu. Поэзия бул ушул окшойт, ушундай окшойт поэзия. Ал адамдын ички жан дүйнөсүн, анан бул дүйнөдөгү бир сырдуу көрүнүштөрдү кармай билүү окшойт поэзия. Билем дагы көп суроо жараларын жооп таппай каректин канагарын тирүү көздө сурашат неберелер. Өлгөндөн соң сурашат бабаларым.